Интернет айдығында қызу талқыланып жатқан маалыматтар менен бөлүшүп, кайрадан эфирде интернетте эмнеге рубрикасы кызматтармен Тутан Мелисов. Саламатсыздарбы. Президент Садыр Жапаровдун соңку күндөрдөгү эл аралык жагдай жана дүйнөлүк рыноктагы кырдаал боюнча өзүнүн Facebook'тагы баракчасы аркылуу жасаган кайрылуусу соц желенин колдонуучулары тарабынан жылуу кабыл алынып, жүздөгөн жарандарыбыз комментарий калтырып, мамлекет башчысынын кайрылуусун 300дөн ашык киши бөлүшкөн. Анда кеп кезегин комментарийлерге берели. Рахмат сизге. Мындан оор күндөр өтпөдү беле. Бул кыйынчылыктан да чыксак болот буюрса. Бүгүн мен мурда алып жүргөн товарды алганга барсам, 100-120 сом кошулуптур үстүнө. Бизге азыраак калат экен. Бирок ошого да берекесин берсин. Урматтуу президент, эң туура чечим. Мүмкүн болсо айыл чарба тармагына дагы көбүрөөк көңүл буруңуз. Сугат жерлердин баары кайракы болуп, чекке бөлүнүп кетти. Сырттан сатып жебей, мурункудай ун, май өзүбүздөн чыгып турса, мындай каатчылык заманда кыйла жардам болот. Дыйкан фермерлерге кредит бергенде да тааныш билиш, тууган урук, куда сөөк болуп кетип жатат. Бутуна турган дыйкан фермерлерге кредит бербей, жаңыдан бутуна туруп келе жаткандарды колдоп койсок өсүү болмок. Сиздин жүргүзүп жаткан саясатты колдойбуз. Айыл чарба тармагына көбүрөөк көңүл буруңуз. Сураныч. Сандан сапат көтөлүү. Айыл чарба министрлиги ар бир районду кыдырсын, эл менен чогуу жүрсүн. Адистер жерлерде дыйкан фермерлерге кеңеш берип, окуу семинарларды көбөйтсүн. Качанга чейин бирөөнүн оозун карап олтурабыз. Өзүбүз колдо болгон мүмкүнчүлүктү колдонолу. Элдер жалкоо болбой, мурункудай кетмен күрөк кармап, адал эмгек менен нан таап жейсин. Алла Таалам барыбызга сабыр берсин, колдойбуз. Белди ынтымакка бекем бойлу. Бул күндөрдө өтөт. Кыргызстаныбыз өнүгөөрүнө толук ишенем. Эмнеси болсо дагы элибиз ынтымак менен бардык кыйынчылыкты жеңебиз. Дүйнөдө согуш болбосун. Дыйкан фермерлерге берилген акча көзөмөлдөн өтүшү керек. Колдоого чакырамын. Ынтымакта, биримдикте турсак эле жаркын жашоого жетип барабыз. Бул күндөр дагы өтөт. Президенттин кайрылуусу кыска жана нуска болду. Негизги мааниси айыл чарба жана экономикалык маселелер. Президент айыл чарбага 16 миллиард сом бөлөөрүн жана өлкөбүздөгү 400 миң фермерлер менен дыйкандардын баарына ал акча жетпешин ачык айтты. Бирок фермерлерге түз акчалай жардам берүүлүү фактысы эле бул жакшы көрүнүш. Быйыл жетпегендерге эмки жылы тиет. Эң негизги кредиттер, суудалар орто жолдо таланып тонолуп кетпей, президент убадалагандай түз фермерлер менен дыйкандардын колуна тийсе экен. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, алтынды сыртка бир гана байлар чыгарып кетет жана сатып алат. Азыркы кырдаалда эл үчүн алтынды сактап турган жакшы, эч жака чыгарбай. Дүйнөдө мыкты президент Садыр Жапаров. Жалкоолукту токтотуп, болгон эгин талааларды ишке киргизүүбүз керек. Ажооз айтып өткөндөн сырткары жер салыгы да жокко чыгарылды. Демек иштөө гана керек. Ынтымактуу болсок баары жакшы болот. Жер жүзүндө тынчтык болсун. Тынчтык болуп, ден соолук болсо кыйынчылыктарды жеңебиз. Кредиттерди дыйканчылыкты сүйгөн билген адамдарга берүү керек. Ушуларга көңүл бурулса, сөзсүз алдыга жылганга түрткү болор эле. Буюрса Кыргызстаныбыз өнүгөт. Ниет кылып дуба кылалы. Кайсы президент карапайым калк менен минтип жөн жай сүйлөшчү эле. Ишиңизге ийгилик, Садыр Нуркожоевич. Эл биримдикте болсо, мамлекет элге көңүл бөлсө, алдыга жылабыз. Кыргызстан өркүндөбөссүн. Ийгилик, дыйкандарга жазгы талаа иштери үчүн өзүбүздүн өндүрүлгөн ГСМди өз баасында берүүңүздү сунуш кылат элем. Бул дыйкандар үчүн чыныгы камкордук болмок. Туура, айыл чарбага көңүл бурулушу керек. Ишиңизге ийгилик. Болгон аракетиңиздерди аябаңыздар мекен үчүн. Президент Садыр Жапаров кайрылуусунда жакын карада улуттук валютабыз катуу басымга кабылышы ыктымал экенин айтып, эл аралык кырдаал чет өлкөлөрдө иштеп жүргөн мекендештерибизге дагы терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Министрлер кабинети тарабынан каатчылыкка каршы иш-чаралар планы иштелип чыккан. Бардык министрликтерибиз тарабынан жарандарыбызга сырткы таасирлерди жумшартуу үчүн атайын чаралар көрүлөт деп белгилеген президент Садыр Жапаров. Соцжеледе президенттин акчасы бар кыргызстандыктарды улуттук банктын алтын сатып алууга үндөгөнү дагы колдонуучулар тарабынан кубатталып жатат. Садыр Жапаров капиталды кагаз акча эмес, андан көрө алтын менен сактоого чакырды. Биз алтын куймаларын каалаган санда сатып алууну өзгөчө жеңилдеттик. Ар бир валютанын кону качат, биздин алтындын гана баасы өсөт. Ошол үчүн акчасы бар жарандарыбыз улуттук банктан алтын сатып алыңыздар. 1 граммдан баштап 13 граммга чейинки алтын куймаларын каалаган көлөмдө сатып алсаңыздар болот. Чек жок. Башка өлкөлөргө алып чыгып кетүүгө дагы чек жок. Эч кандай төлөмдөр дагы жок. Ушундай шарт түзүп койдук, дейт президент. Көпчүлүк колдонуучулар мамлекет башчысынын бул чакырыгын колдоп, комментарий жазышты. Көпчүлүктүн айтымында колунда бар жарандар капиталын алтын түрүндө сактаганы туура болот деген ойдо. Интернет колдонуучуларынын пикирлерине орун беребиз.
Жакшы сунуш колдош керек. Алтын тууралуу туура чечим кылыпсыз, бул өлкөбүздүн келечеги үчүн жакшы болот. Айтканыңыз аткарылып, Кудайым колдоп жардамын аябасын. Ынтымак, биримдик менен өзүңүздөй ажоо менен жеңебиз, кыйынчылыктан чыгып, алдыңкы өлкө болобуз. Эң туура айтылган. Сабыр түбү сары алтын дегендей, сабыр кылалы туугандар. Ынтымак бар жерде ырыскы болот. Элибизге сабырдуулук, сизге күч кубат берсин, жараткан өзү колдоп турсун. Алтын алалы, сом, рубль курсу түшүп жатат. Алтындын баасы азыр ылдый болуп турганда алып алгыла. Кийин сөзсүз өтө көпкө көтөрүлөт. Бул турган иш. Башкаларга четке сатпагыла. Азыр кагаз акчанын куну түшө баштайт. Ошондо бир нече эсеге кайтарып аласыңар. Кредитке алтын алсак болобу? Эң туура нерсени айтып жатат. Акчасы барлар ала берсе болот. Мировой экономика алтын менен кармалат. Алтындын эле баасы түшпөйт. Доллар, евро менен акчасын сактагандар бар банктарда. Ошолорго айтып атат, акчасы жоктор эмес, колдон келсе алабыз. Туура, ойлоп жүргөм көптөн бери. Эртеңден калтырбай сатып алам буюрса. Туура, көпчүлүгүбүздө акча жок, но акчасы көптөр деле аз эмес. Бул туура кадам. Акчаны алтын кылып сактаган адам күйбөйт. Ар ким чөнтөгүнө жараша иш кылат. Президент жакшы сунуш айтты. Силерде акча жок болсо, менде акча бар. Эртең барып алтын сатып алам. Анын эмнеси жаман экен? Неге түшүнүп түшүнбөй эле сүйлөй беришет? Алтын менен көп болот да. Бул мага жакты. Акчабыз көбөйсө сатып аларбыз буюрса. Соц желиде мамлекет башчысынын өткөн аптада ысырап корчулукка бөгөт коюуну шарттаган жарлыгы дәл болсо кызуу талкууну жаратып жатат. Көпчүлүк колдонуучулар документ өз маалында кабыл алынганын жазууда. Президенттин Facebook'тагы баракчасына жарлыкты кабыл алуу боюнча калтырган кайрылуусуна 3,5 миңге жакын киши комментарий калтырып, 2000 колдонуучу репост кылган. Пикир калтыргандардын катарында коомдук ишмерлер, мурдагы депутаттар, журналисттер жана жөнөкөй жарандарыбыз дагы бар. Комментарий калтыргандын көбү президенттин бул жарлыгын колдоп, чындыгында эле акыркы жылдары тояш башка үй бүлөлүк иш чараларды өткөрүүдө ашыкча чыгым сарпталып жатканын жазышкан. Айрымдар куру намыс деп насый алып, анысын төлөй албай убара тарткандарын дагы ачык айткан. Эске сала кетсек, президент үй бүлөлүк салтанаттарды жана маркумду эскерүү үрп-адаттарын тартипке келтирүү боюнча чаралар жөнүндө жарлыкка 24 февралда кол койгон. Бул башка кеп, колдошубуз керек. Ашыкча чыгым экен. Баштан өттү го, бирок эл деген эл бир амалын табышат го. Азаматсыз, абдан туура кылдыңыз. Ушул жакшы чечим болду. Күмбөздү да атаандашып коюуга тыюу салынса жакшы болот эле. Эң туура чечим. Бар болуңуз, урматтуу президент. Сизден дагы ушул сыяктуу элдик чечимдерди күтөбүз. Эң туура чечим. Баяманапский жосундарды токтотуш керек. Колдоого алаарлык мыйзам. Эң туура чечим. Катуу көзөмөлгө алыңыздар. Эң туура, антпесе аша чаап кеттик. Негизи ушуга акырындап көнсөк жакшы болор эле. Албетте ар кимдин мүмкүнчүлүктөрү ар башка, бирок түшүндүрүү, ынандыруу, уюштуруу иштери аркылуу ишке ашып кетүүсүндө шек жок. Каза болгондо келген ар бирибиздин парызыбыз. Маркумдун үй бүлөсүн колдоо, ансыз да кыйналып турган туугандарына ашыкча чыгым алып келбөө, жаназага туруу, топурак салуу, Куран окутуу. Көз көрсөткөнү келген адамдар бир чыны чай ичип эле чыкканы деле туура болот. Топурак салган соң бир топ киши ашыкча жүк болбойын деп кетип калгандарын деле көрүп жүрөбүз. Эми малды союу, эт тартуу бул кыргыздын салты. Диний да талап жок. Мыйзам менен да жөнгө салыш кыйын бул салтта. Бир эле жол бар. Түшүндүрүү, ынандыруу иштери. Ашыкча ысырапка түрткөн салттардан акырындап котулсак, өлкөбүзгө эле жакшы. Мисалы бүгүнкү күндө деле арабызда эле жашаган башка улуттагы мусулмандар маркумга бодомал сойбой эле акыркы сапарга узатып жүрүшөт го. Андан алар кемип деле кеткен жок. Ысырапкорчулукту ооздуктоого чумуятат. Туура жарлык болду. Эчендеген жарандарыбыз куру намысчылык кылып карызга батышкан. Канча жарандарды кыйнаган маселе эле. Ушинтип токтотуш керек. Маркум көмүлө элек азада турган жакындарын мал сойдуруп кыйнаган учурлар көп болду го. Колуңда жок болсо тигил сага карызга берет деп алып сойдуруп жеп кетип калышат. А кийин аны төлөгөндө кыйналгандар да болду го. Деги эле ашыкча чыгым, ысырапкорчулук болгон салттар улам жаңысы кирип аша чаап кетип атабыз. Ойлонуп ошолорду да азайтыш керек. Туура чечим. Жакын өлүп кайгырып жаткан кишиге ашыкча түйшүк экен. Айылдарда атайын эт жеш үчүн келген учурлар да болот экен. Туура эле болот. Башкысы чын дилден Куран окуп, арбагын ыраазы кылыш керек. Эгер
чоң мал сойсо эле сообу чоң болсо башка кеп. Бодомал келген кошумчасын кошкон жакындар үчүн эле. Кала берсе баланчамды жерге бергенде 4 жылкы сойдук. Ошолда жетпей кошумча уй сойдук деп мактангыч катары жакынынын кадырын көтөргүсү келгендер көп. Бул чынында ашыкча жүк, чыгым. Азаматсыз ушундай чечкиндүү бирөө чыга албай жүргөн. Тойдукун тимеле коюш керек. Мал союдагы биздин экономикалык акча жүгүртүүнүн бир булагы. Тояшты ашыкча тыя берсек, кыргыздын малы, жемиши, таттуусу, кийими, жоолугу базарда өтпөй калса да болбой калат го. Туп-туура, сөөктү жерге берүүнү ойлобой дароо союшту ойлоп калдык. Жакынынан айрылып аза күтүп атса, келгендер эт жеп отурганы туура эмес. Туура чечим, колдойбуз. Адам баласын тирүүсүндө сыйлап алалы. Өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып, өлгөн соң 2-3төн бодомал союп, эт, чучук, казык арта тартуу маркумга пайдасын бербейт. Чын ниеттен окулган Куран гана сообун тийгизет. Динде да ысырап корчулукка жол берилбейт. Президенттин жарлыгына лайык Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы эми маркумду акыркы сапарга узатуу иш-чараларын өткөрүүдө ысырапкерчиликке жол бербөө жана алдын алуу максатында тиешелүү фатваларды чыгарышы керек. Азыр бул боюнча муфтиятта сунуштар даярдалууда. Жарлыкты биринчи кезекте эл өкүлдөрү, министрлер кабинетинин мүчөлөрү, мамлекеттик, муниципалдык кызматкерлер ишке ашыруулары керек. Аларга тояштарда өзгөчө маркумду жерге берүүдө көп мал союп, ашыкча чыгым коротпостон карапайым калкка үлгү болуу сунушталды. Программаны спорт жаатындагы дагы бир жагымдуу жаңылык менен жыйынтыктайлы. Эркин күрөш боюнча кыргызстандык Эрназар Акматалиев эл аралык күрөш федерациясынын версиясы боюнча дүйнөлүк рейтингде 1-орунга көтөрүлдү. Жаңыланган рейтинг Туркиядагы 1-ранкинг СРС турниринин жыйынтыгы боюнча түзүлдү. Стамбулда өткөн Яшар Догу Вехпи Эмре Хамид Каплан турниринде Акматалиев 70 кг салмакта күч сынашып, чейрек финалга чыкты. Ал эми кыз келиндер арасында 68 кг чейинки салмак категориясында 1-орунду кыргызстандык Мээрим Жуманазарова ээледи. Жуманазарова эл аралык күрөш федерациясынын версиясы боюнча дүйнөлүк рейтингде 1-орунга көтөрүлдү. Ал 68 кг салмакта мелдешке чыгып, финалга чыгып, күмүш байгеге ээ болгон. Бул жыйынтык кыргызстандыкка 6400 упай топтогонго мүмкүндүк берди. Эми учурдагы дүйнөнүн чемпиону жана Токио олимпиадасынын коло байгесинин ээси 83600 упайга ээ болуп, дүйнөлүк рейтингде 1-орунга көтөрүлүүгө өбөлгө түстү. Биздин баатыр кыз, Алла разы болсун, кыргыз элинин желегин желбиретип жүрө бер алтын кыз. Ушул балбан кыздарыбыз, балдарыбыз гана бизге жакшы жаңылык тартуулашат да, аман эсен болушсун. Ушуларды окусам, көрсөм абдан сүйүнүп көзүмө жаш келет. Биздин сыймыгыбызсың. Алтын кыз, бактылуу бол. Куттуктайбыз алтын кыз. Азаматсың, жеңишке тете жеңилүү болду. Бирок сенин ар бир аракетиңдин артында элиң кубаттап, сүйүнүп турду. Чачың аябай кыйнап жатты да, Кыргызстандын сыймыгысыңар. Жеңишиң кут болсун. Сага дагы көп-көп ийгиликтерди каалайм. Кыргыздын желегин желбирете бер. Баракелде, Мээрим кыз, ар дайым ийгиликтер коштоп жүрсүн. Сыйлыгың кут болсун. Азаматсың алтын кыз. Дагы да болсо ийгиликтерге талпына бер. Жеңишиң кут болуп, алдыңкы орундарды багынтып турушуңа ишенем. Жакшы жаңылык экен. Азаматсың Мээрим. Сенден ушундай жакшы жыйынтыкты мен эле эмес, жалпы кыргыз элим күткөн. Бар бол. Ура, жеңиш кут болсун, татыктуусуң. Ар убак сап башында болуп, кыргыздын желегин желбиретип жүрө бер. Ден соолукта бол. Кыргыздын багына жаралган дагы бир сыймыктуу кызсың. Биз жогоруда интернет тармагында кызуу талкууланып, ошол эле учурда көптөгөн колдонуучулар тарабынан колдоого алынган жана репост болгон маалыматтар менен бөлүштүк. Интернет айдыңы өнүккөн заманда ар убак соц тармактарда жагымдуу кабарлар